Бир илимпоз бой көтөргөн ашкере бара жатып кайык менен шашкеде: «Деги тууган, окуп билим алдыңбы?» – деп күтүүсүз кайыкчыга кайрылды. Жоош кайыкчы анда мынтип салмактуу жооп кайтарды, сыр жашырбай ардактуу: «Таксыр, менин билимим жок, чынында такыр китеп окубапмын ырымга. Мен менсинип, окумуштуу ан сайын мындай деди: мен ачыгын айтайын, өттөй ачуу бул чындыкты эшит, бил, өмүрүңдүн теңи текке кетиптир». Берки кантсин, намыстанып кичине, бирок чыдап, тилин катты тишине. Ал ортодо бороон келип батыштан, аңтар теңтер кылып баарын капыстан, бир заматта укмуш мүшкүл түшүрдү, байкуштардын үрөйлөрүн учурду. Жанын үрөп, толкун менен алышкан жоош кайыкчы бир убакта: «Даанышман, деги сууда билесиңби сүзгөндү?» – десе, берки: «Жок, билбейм», – деп ийменди. «Байкуш анда, – деп кайыкчы жылмайды, – бүт өмүрүң текке кетет турбайбы».